Assalamu alaikum. Maşta keç kanalın görüşçüleri, jana jazılıçıları. Geçki bazar. Sizler göğünüzdör kütüp atkan arzan temadagı unalarga dagı gelip kaldı oşol videobuzga. Bugün 1 avgust 2021 yıl. Ош шаарында Жапалак уна базарындабыз. Апта күнгө жекшемби. Бат эле ушул унадан баштай берели. Audi A4 1998 жылы чыгарылган, кыймылдаткычтын көлөмү 1.8. Коробка механика 160 000 сом баасы. Салонунда көрсөтөйлү. Айдоочуда жана алдыңкы жүргүнчүдө коопсуздук жазыгы бар. Климаты авто функциясы менен бир зоналуу. Так 4 айнектен электро көтөрүштө, электро күзгүлөр, подогрев барбы же жокпу сиденье? Бар экен. Жакшы. Volkswagen Venta. 1992, объему 2. Коробка механика. Айтылыш баасы 200 000 сом. Айтмакчы, мен дагы ошол ушул видеону көбүнесе ошол 200 000 сомдун ортолугунда уналарды көрсөтүп кетемин. Эми плюс-минус кичине кошулуп калышы мүмкүн. Бул жакта Mitsubishi эмне экен? Галант экен. Mitsubishi Галант пы? Галант пы? Каришма бу? Каришма экен. Канча болуп атат баасы? 230 000. 1998 жылы чыгарылган. Кыймылдаткычтын көлөмү 1.6. Механика? Volkswagen Passat B5. Эки миң, кыймылдаткычтын көлөмү 1.8, коробка механика. Подлокотник, кожаный айдоочу да. Негизи алдыңкы жүргүнчү деле койсо боло берет. Климаты бир зоналуу, авто функциясы менен. Жакшы эле корректировка бар ошол эле. Айтылыш боло турган басырас эле 200 000 сом деди. Айтмакчы, дөңгөлөктөр ушунда куюлган дисктерде жайкы 4-10 протекторлору жакшы эле абалда. Мынакей урматтуу көрүүчүлөр, сатылган уна болсо сөзсүз түрдө көрсөткөн аракет жасайм. Ушул маңдайымдагы Mercedes-Benz C-класс 202 кузовта комплектация Elegance. Жылын азыр көрүп билип берейин. 1997, кыймылдаткычтын көлөмү 1.8, коробка механика, сатылды 200 000 сомго. Алган адамга насип этсин демекчибиз, саткан адамга акчасында береке берсин. Audi 100 универсал. 1991, объему 2, коробка механика. 150 000 сом. 4 дөңгөлөгү тең кышкы мындай липучка протекторлору жакшы эле абалда. 150 000 сом. Салонда көрсөтүп койдумбу? Audi A6 бул дагы универсал кузовунда. 1999, кыймылдаткычтын көлөмү 2.8. Коробка механика. Боло турган баасын айтышты 200 000 сом. Жана ушул Audi'нин жанында эле Volkswagen Passat B5. Бул дагы универсал. 1999, кыймылдаткычтын көлөмү 1.8, коробка механика 200 000 сом. Volkswagen Golf 4. Оң руль универсал экен, а? 2002, кыймылдаткычтын көлөмү 2 куб. Дизелби? Жок, же бензинли? Бензин.
Basında mınaki yazıp koygon 250 000 som dep. Азыр көрүнүшүн көрсөтөйлү. 4 дөңгөлөктөн айтмакчы, кышкы протекторлору жакшы абалда. Салону. Так. Кечки базар болуп калды. Тоготор жерин айтып коёрүңүз, канча болуп калат? Колго тие турган. 220'a bir salak. 220 bin sonra. Motor karabka jakşı mı? Jakşı, pardon. Jakşı, oldu. Kadoylar mayı almaşılgan mı? Karabka motorun mayı almaşılgan deyit. Kadoyları jasalgan deyit. Yani minişele gerek mi kıskası? Yok, minişkere. Evet. Oldu. Mercedes-Benz E-Class 124. Kuzufta. 1993. Kıymıldatkışın kolumu 2 kub. Karabka mekanika. 160 000 som. Lük bar. Айдоочуда коопсуздук жазыгы бар, электро күзгү. Калгандарынан комплектация жөнөкөй эле. Бул кожаны чехолдор эле. Мындай эко кожа дагы, таза кожа эмес кой эчи. Mercedes-Benz C-класс 202-чи кузовта комплектация Esprit 1993. Объемы 1.8, коробка механика. Есть баланс номера. Дөңгөлөктөрү ушундай. Бул да кышкы төртөнкү протекторлор төртөнкүтөн жакшы. Айдоочуда коопсуздук жазыгы бар, кондиционер жок экен, а? Жок. Так, айнектер деле жөнөкөй эле айланмада, комплектация жөнөкөйөр агыл экен. Унаныкы. 200 000 сом айтылышпас. Kaç açayın kılıçtı? Keşke oza. 170 geçeyin. 170 geçeyin. Aha. Jakşı. Opel Vectra. 1993. Kıymıldatkışın kölümü 1.8. 120 000 som. Aydoçuda koopsuzluk jazdığı bar. Audi A4. 2 жанында көрүнбөй, жанында турган адамдардан сурасак, 200 000 сом деп атты дейт. Кызыккандар болсо ошондон өзүңүздөр да телефон менен байланышып толук маалымат алып алсаңыздар болот. Бул жакта дагы Opel Astra седан экен, а? 2003, кыймылдаткычтын көлөмү 1.6, 200 000 сом. Басы. Айтмакчы, урматтуу көрүүчүлөр, мага байкасаңыздар, өткөн апталары, мурдагы апталарда дээрлик ушул жактардын баардыгы тең бош турган эле. Эми ичине жылыш бар. Мыналар келип, орундуктар толуктап баштаптыр. Мо Peugeot'ну көрсөтөйүн. Peugeot 208 болсо керек, адашпаса. 2004, объемы 1.4, коробка механика, 130 000 сом. Француз. Франциянын ушундай унаасы болуп кетет. Партроник датчиктери. Эгер так моделин билгендер комментарийде жазып коюңуздар, адашпашы мүмкүн. Шевроле Авео болуп калабы анда? Же калыс элеби? Калыс деп жазып койтур, бирок азыр көрөбүз. Жок, бул Шевроле Авео болуп калат. Россиядан алып келинген да. Ошо. Айдоочуда жана алдыңкы жүргүнчүдө коопсуздук жазыгы бар, кондиционер, печка, алдыңкы айнектер электро көтөргүчтө, 3 режимде корректировка бар, жакшы. 205 000 сомго берип берем деп атат. Бербедиңерби? Бербептир, 205 000 сомго. 205 000 сомго. Эми дагы кичине кошсо бере бересиңер, а? Кечки базар.
Biri bir öz alçat. Tak yemi. Bu ne kaçta dottu? Lüner. Pasattı, görsat koyun dottu mile. Yok, yok özü. Yes. Yak da pasattı görsat öyle. Oho. Yem taza pasatken görünü öyle tursa gerek sizlerge. B3 universal. 4 döngülü öten jaykı uşunday jakşıken. 1993 кыймылдаткычтын көлөмү 1.8 230 000 сом деп жазылып турат маалымат кагазында. Салонда көрсөтөйүн эми. Салонда эле бирок жакшы, бирок чындыгында өзүн жылында жакшы эле сакталган. Ошого жараша да баас экен да. Азыр ээси телефондо сүйлөшүп калды. Ичинде маалымат алып сурап коёюн деп аттым эле. O Audi 6'ını da görsat koyarayın. 2001 ABM 2.5 dizel karokka avtomat. 250 bin som. Унаалар бирок чындыгында кичине жакшы, мындай көбөйүп тартканга да көп мүмкүнчүлүк болуп калды. Мындай ассортимент болуп дегенде жөнөкөй тилде. Бул фасадта көрсөтүп коюлу, жылы канча? 1989, кыймылдаткычтын көлөмү 1.6, коробка механика. Баасын айтыңыз эми. 150 000 сом кеми бар дейт. Мына видеобузду жыйынтыктайбыз, урматтуу көрүүчүлөр. Ошол эле адаттагыдай кызыктуу, сапаттуу, ыкчам тарткан аракет жасадык. Биздин ушундай кылган мээнетибизди баалап, сиздер дагы сөзсүз түрдө азыр лайк баса электер, азыр басып коюңуздар, комментарий жазыңыздар, өзүңүздөрдүн оюңуздарды, сунушуңуздарды, суроолоруңуздарды билдириңиздер. Бая комментарийде кээбиркилер 5 айлап жазып атам деп калат. Эми андай жазгандар биз сөзсүз түрдө эске алабыз. Эми 5 айлап ушундай машинаны суранып аттым эле деп. Эми туура түшүнүңүздөр, биз дагы алдыбызга туура келген, чыгып калган унаалар бар болсо сөзсүз түрдө аракет жасайбыз аны тарткан. Эгер жок болсо дагы да сабырлык күттүрө бериңиздер, кийинки чыгарылыштарда чыгарып калышыбыз мүмкүн. Акыркы жыйынтыктоочу видеобуз дагы бар, аны дагы көрүңүздөр.